Ассаламу алейкум, Машина Кейс каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Ушул унаа сатылууда, Ош шаарында, Ош унаа базарында турат. Audi A4, 2003-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, бензин жана газда, газ жабдыгындагы. Жаңы эле ээси койдум дейт, ошол Бишкек шаарына барып койдуруп келдим деп атат. Унаанын баардык техникалык абалы жакшы ээсинин айтымында. Так, эми төрт дөңгөлөгү тең ушундай кышкы, ушундай куюлган дисктерде. Баасын да айтып кетейин: 480 000 сом айтылыш баасы. Линза фаралар, линза туманниктерде. Эми салонун өтсөк, алдыңкы айнектер электро көтөргүчтүү, электро күзгүлөр, отургучтардын жылуутуусу дагы бар алдыңкы отургучтардын. Анан кийин ээси мындай жакшы кымбат чехолдорду алдым дейт отургучтарына ошо. Так, чуркаганын да көрсөтүп коеюн: 367 000 деп одометринде көрсөтүп турат. Эки аймактуу климатта, мына отургучтардын жылуутуусу ушундай үч позицияда окшойт бар, чыканак тирегичи бар. Документтер жагынан да баардыгы жакшы дейт. Газ жабдыгынын датчиги бул жакта. Эва поликтерде. Багажниги да кыйла чоң, мына кыйла кенен кетет экен. Мынакей, баллондун 50 литр экен газ баллону. Ошо кондиционер, баардыгы жакшы иштейт деп атат ээси. Мынакей, көрүп атасыздар, жаңы эле коюлуптур, чаң да отуруп элек форсункаларга. Корректировка фары дагы бар. Анан ошо ээси айтат, бир гана эми чыгым кылып жасай турган жерлери жок, унааны ошо бензин, газ куюп алып эле миниш керек дейт. Документтер жагынан баардыгы так, э? Сразу оформили. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, унаа жөнүндө сиздерге кыска, бирок нуска кылып туруп маалымат берген аракет жасадык. Баасын дагы бир кайталап кетейин: 480 000 сом, бир аз кеми бар. Унаа Ош шаарында болот. Азыр ээсинин байланыш номерин ооз эки жана мынакей маалымат кагазында дагы көрсөтүп айта кетейин: 0772 19 93 52. WhatsApp бар экен. Машина Kg каналы аркылуу сиздер да ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келген убактыңыздар бар болсо, мен өзүм ушинтип жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергенине ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.